Анан кийин суроо эми, сизди көргөндө кантип биз белгилүү саясатчы, спикер, биздин өлкөнүн үчүнчү жүзү деп койсок да болот, Дастан Артысбеков жөнүндө дагы бир азын улак айтып кетсеңиз. Акыркы учурда бул Дастан Артысбековго ата энелер буйрутма жасалгандай эле абдан кара пиар десем болот, абдан күчөп кетти. Жарымы чын болсо, жарымы жалган катары дагы айтылып жатат. Бүгүнкү күндө ошол биз эми аны менин кесиптештерим журналисттер жазып жатышат, коомчулаганы абдан күчөтүп жатат. Бүгүнкү күндө ар бир эки адам барат санын бири журналист маалымат таркатышчы болуп калбадыбы? Ал эми бүгүн ошол өзүңүздүн бүт тууганыңыз катары, чогуу бир үйдө чоңойгон катары, бирине бир ата тарбиялаган катары өзүңүздүн иниңиз жөнүндө бир кишини азын улак айтып кетсеңиз, ал кишини бүгүнкү күндө кайра эле саясатка, депутаттыкка бараткандыгы жөнүндө дагы чоң талкуулар болуп жатат. Эми Дастан Артысбекович албетте бул чоң саясаттын эмнесин чордонунда жүрөт. Бирок мен бир нерсеге айта алам. Дастан эки Сазовтун депутаты болду, эки кеңештин он жылдан бери саясатта аралашып жүрөт, ордосунда жүрөт. Дастан Артысбекович бүгүнкү күнү таза, эң таза, менин оюмча эң таза саясатчылардын бири деп мен айта алам. Дастан Артысбековичке бирөө да айта албайт, сиз бул жерден же тиги жерден мынча жеп же мындай иш кылдыңыз, жаман иш кылдыңыз деп эч ким айта албайт. Бир таптаза иштеп атат, иштеди да, буга чейин мына иштеп келди. Мен ушу тазалыгын айта алам, таза саясатчы. Бирөөнүн мамлекеттин же болбосо бирөөнүн несине кол салып же мындай бир көз артып байлыгына же бир жаман иш жасаган жери жок. Анткени эгерде ошол бир жерден бир сом деле бир ашык жеп койсо, анда жазылып мунун баары айтылып чыкмак. Ошон үчүн мен ишенем Дастан Артысбековичке эң таза саясатчылардын бири деп ишенем. Анан эми калганын ал өзү билет, кандай ишти ишти, эмне ишти ишти. Мен ага мен эч кандай кеңеш айта албайм, анткени мен саясаттан алысмын. Кийинкиге барабы барбайбы дагы мына жакын келаткан ал өзүнүн чечими, өзү чыгарат. Мен дагы айтып коеюн, мен саясаттан алысмын. Эң эле билгеним бул Дастандын тазалыгы, таза адам. Чоң рахмат, Сабырбек мырза. Мына биз азын улак бүгүнкү күндө азайып баратат десек болот, жок болуп баратат десек болот. Ушул COVID-19 вирусунун элдин тарткан азабын сиз өз көзүңүз менен көрүп, ошо элдерге жардам берип, миңдеген элдердин жанын арачалап сактап калган учурларыңыз болду. Сизге коомчулуктун атынан жана биздин көрүүчүлөрдүн атынан абдан чоң рахмат деп айтып кетмекмин. Азыркы учурда баарыбыздын колубуздан, оозубуздан Аллах түшпөй калды. Аллах сизге ыраазы болсун. Мындан ары дагы ушинтип өзүңүз башкаларга үлгү катары, башкалар сизди көрүп ушул киши ушинтип аткандан биз эмнеге турабыз деп жапырт бүгүнкүдөй болуп баардыгы бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып бүгүнкү күндө ошол нерсени да жеңип баратабыз десек жаңылбайм. Сизге чоң рахмат. Мындан ары да биздин студияга келип биздин көрүүчүлөрдүн сүйүктүү көргүзө келген бир инсаны катары келип маегиңизди берип туруңуз.